тартылып атат, буйса жакшы болот деген оюбуз бар. Нурбек иниме алга алга деген жакшылыктарды каалоом менен. Клип кандай болот атат? Өтөзүң. Состояние вообще супер. Рамштайк өзүңүздүн образыңыз сыяктуу. Жомоктоодой болсо болот, эми мен көрөм да кийин шашпай. Образга эле кирип кетти. Жакшы, Рамштайкке чоң рахмат айтам. Ушул ырдын, ушул кыздын, фундаментин түзүп чыгарып берген менин байкем Рамис. Ушул кыздын, ушул взгляд серьезный ракой парасан да. Мен би или? Сен тартып отпайм ба? Кет. Жок жок, Канатбайке көрүнүп калды. Канатбайке. Чытырбайсың. Канатбайке таштоос. Мен эле мага тийишебесиң эле. Да, кетти. Эмне бир башталганда чачасыз. Ушунда. Бир башталат. Так, көп тен. Себелечи акчамдырда. Артында не? Калбаш. Үмүттөнө күлдөнө. Мына азыр бакалашкалар менен жамгыр жаатып атабыз. Канатбек өзү баш болду түгүл жакта. Жамгыр жаатып атып. Болбойт мындай вообще. Жан. Бүбө ал. Бүбө эле. Поле. Бул. Бул. Баштан коюп койсоңар. Өрт баштан коюп койгула. Баштаганда нормально. Чандрер. Арттан карап туруп урула. Кетти брат. Кетти. Пат-паттан эле. Ушундай кылышың керек экен э. Бир лицосун карап туруп колун алып кетсең. Типа сервалардай болду. Давай. Кетти, давай. Да. Кетти, давай. Кайра. Канатбайке. Давай. Жай бер. Ушундай.